Өзүңөр баарыңар билесиңер, жарыядан кетти. Ушул күнгө тууралап коюп атайын могу жерде убагында жана Моника деген атын чаап, Кыргызстанда байге алды. Амина курулуш компаниясы атынан чыгарып атат. Биздин бир жакшы Нуралы Раатбек уулу деген, өзү бирөөңөргө аке, бирөөңөргө үкө, бирөөбүзгө ини, ушу жалпы Кыргызстандагы саяпкерлерди чогултуп, байгесин коюп, Раатбек уулу Нуралы иним бүгүнкү байгени уюштуруп атат. Ушу Нуралыга бир кол чаап, бир өмүрлүү болсун, өмүрлүү болсун, бүгүнкү байгеси эртең миллиондоп кетсин деген бир ат чабыштын алдында тилек айтып коелу. Нуке, бар бол. Баягы атанын уулу аргымактын кулун дегендей, могу касиеттүү Кетмен төбө кезегинде, могу көл түшө элек маалда кыргыз эли ушул жерге корголоп, ары бери качкын, ар кандай жоокерлик заманда Кетмен төбө алтын чөйчөк элди сактаган, кыргызды сактаган. Булуң бурчунда, тоо таштын арасында эл жашап, ушу тарыхта, тарыхый чыгармаларда калган жер. Анан эми бул жерде өнөрлүүлөр, таланттуулардын мекени, таланттуулардын, даңктуулардын мекени, мамлекеттик ишмерлердин мекени. Кетмен төбө керемет жер. Керек болсо, Кетмен төбөнүн жана кара куурайы да биринчи орунда турат, түптүк экинчи орунда да, кыскасы. Анан ушундай бир мыкты эми муну тартып эметпегиле. Ошон үчүн бүгүнкү ат чабыш жакшы өтсүн, жакшы өтсүн. Мына аксакалдар турат. Ай, кыргызга эмне керек? Кыргызга ат чабалы, жорго салдыралы, күлүк таптайлы, саяпкерлер, могу чабандес балдардын катары өнүксүн, ушуга бир салым кошолу. Азыр Аргымак федерациясын жетектеген мыкты мыкты адамдардын баары мыкты байгелерди уюштурган. Бүгүнкү ушу Кетмен төбөдө бүгүнкү ат чабышка Республикалык Аргымак федерациясынын президенти Атакеев Исламбек Таласбекович өзү келип байге коюп, могу жерде толкундар мындай бир элге, элдин арасында жүрөт. Жалал Абад облустук Аргымак Сарчелек федерациясынын президенти Аманов Абдукайым Айдаралиевич байгесин коюп, мына ушунун баары ушул жерде жүрүшөт. Бул өзү чоң жакшы ийгилик. Анан мына баарыңар билесиңер, Токтогулдун атын даңкын чыгарып, автомашиналарды уткан Жыргалбек Саматов, мына Токтогул районунда аттары күлүгүн алып чыгарып жүргөн жигит. Ошонун баары бүгүнкү иш чараны уюштуруп атат. Анан баягы жалпы элдин атынан кичине ыраазычылык билдирели ушундай келип колдоп турган кишилерге. Анан эң башкысы сиздерге, баарыңыздарга. Кыргыз кыргыз болгондон кийин ат чабышты, ат оюндарын өнүктүрөлү. Анан эми шарты келип калса, кубоктору мыкты экен. Мына көрүп атабыз, мен мен деген бүгүн Кыргызстандын көчө Чүйдө чоң чабыш болду, Таласта бүгүн чоң чабыш болуп атат, Токтогулда, Кетмен төбөдө чабыш болуп атат. Эми элестетпейсиңер, бир эки күндө үч жерде чабыш болуп аткандан кийин, демек, ат кармаган саяпкерлердин, ат ээлеринин катары көбөйгөнүнүн белгиси да, туурабы? Бул ак кула тайторуну чапкан кыргыз үчүн бул майрам. Майрамыңыздар кут болсун. Бүгүн кырсыгы жок, талашы жок. Анан баягы жокей балдар каскасын кийип алып, жолдон бура качпай, тартип сактап, жакшы ынтымактуу ат чабыш өтсүн. Аксакалдар батасын берип, эгер туура көрсөңүздөр, эртерээк баштаган дагы жакшы, күтүп атабыз эртеден бери. Дагы бир жолу уюштуруучуларга рахмат, дагы бир жолу келип берген элге рахмат. Күлүүңөр күнүндө, тулпар тушунда атты чабалы, кыргыз кыргыз болуп жашай берели. Ошого салым кошуп, бир келген өмүрдө атаң көрү уктап атып деле күн өтөт, бирок үйүңдө бир күлүк байланып, бир жорго байланып турса, андан өткөн жыргал жок. Ошон үчүн келгиле, бүгүнкү иш чара жакшы өтсүн, кудайым колдосун, амин. Апей, ай, кое тургула. Атаң көрү могу эй, жике, кел, эркин. Ой, жакшыбы? Кечирип койгула. Токтогул шаары, Токтогул шаар, билесиңер, туурабы? Шаар болгондон кийин мэри болот. Анан тиги жана Кайым байке айткандай, быйылтан баштап Шамалды сайда шаар болуп, алардын дагы эме кол чабуулар менен Токтогул шаарынын мэрине сөз берели. Салам алейкум, урматтуу туугандар. Эми Токтогул Шамалды сай кечээ болсо, Токтогул 12-жылы эле шаар болгон, буюрса. Анан ошо мына агайыбыз айтып кеткендей, Кетмен төбө өрөөнү деген бул Кыргызстандын борбору, мындай айтып келгенде. Ошо Кыргызстандын борборунан нечен нечен далай деген өзү айтып кеткен атактуу кишилер, Кыргызстанга салымын кошкон кишилер чыккан бул ушу өрөөндөн. Мына бүгүн дагы ушул Кыргызстандын борбору деп турган географический борбору да, эми баягы түшүнсөңүз. Мына жакшынакай. Өрөөн үстөп ат чабыш болуп атат. Ушунун уюштуруучуларына дагы, демөөрчүлөрүнө дагы аябай чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Эми кыргызда, кыргыз казакта такай эле ат адамдын канаты дегендей, бизде дагы ушундай бир бүгүнкү күндө өнүгүүбүз болуп турат. Ат катуу чуркагандай болуп өнүгөлү, элибиз аман бололу, журтубуз эсен болсун. Ошо бүгүнкү дагы мына ат чабышыбыз жакшы бир маанайда өтүп алсын. Күлүктөрдү дагы тандалып, тулпарларыбыз ошол ак куладай болуп, кийин ушул жактан чыккан, ушул жарыштан чыккан дагы кийин казактабы, өзбекте болобу, каякта болот, дүйнөдөгү белгилүү жылкылардан болсун. Кыргыздын дагы атын чыгарган, бүт жагынан биз кыргыз деген атыбыз чыгышыбыз керек да. Рахмат, бир туугандар. Келиңиз. Эми менин атым Бакай, фамилиям Шүкүров, ушу ат чабыш оюндарынын алып баруучусу. Анан бул программада кичине эме болуп калды. Эми баягы видеого тартып атасыңар, аты жөнүңүздү айтып коюңузчу эртең дагы. Болот Максутбаев. Болот Максутбаевич, мына сиздин шаарда, сиздин аймакта ат чабыш болуп атат. Кетпей туруңуз эми ушул жерде. Анан балким ат чабыш бүткөнгө чейин мэрдин дагы байгесин кошуп ийесизби, аны айтып коеюн. Анан себеби мен мына могу Ислам Атакеев, Аргымак федерациясынын президенти, түндө силерге 300 доллар, үч түргө 100 доллардан кошуп байгени көбөйттү. Жалал Абад облусу боюнча федерациянын президенти Абдукайым Айдаралиевич Аманов 5000ден кылып көбөйттү. Анан дагы 1000 сомдон бергендер бар, анан шашпай айтам. Азыр мен бул жерге сиздердин колдооңуздар менен республикалык Аргымак федерациясынын президенти, жаш болсо дагы баш, мына жакшы иштердин демилгечиси болуп атат, Атакеев Исламбек Таласбековичти, Аргымак федерациясынын президентин, келиңиз, сиз дагы жакын туруп. Анан Айдаралиев Абдукайым Аманов Айдаралиевич, келип берсеңиздер. Мына ушул кишилерге сөз берели. Анан Нуралы уюштуруучу катары айтчу маалында тилек оюн айтат. Аким жолдо келатыптыр, эми келсин. Эми аким жокто мэр бар деп туруп баштай берели. Эми аттардын табынын эметип, Исламбай, жакшы элек. Ассалому алейкум, урматтуу эл журт, урматтуу саяпкерлер, ат сүйүүчүлөр! Баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушул бүгүн элдин башын чогултуп, журттун башын чогултуп, байге уюштуруп, алыстан эл чогултуп, аш берип, байге сайып аткан уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдиребиз. Улуттук оюндардын төрүндө турган бул ат чабышыбыз кыргыздын тарыхында орду абдан чоң, аны баарыңыздар билесиздер. Бул улуттук мурас, биздин ата бабаларыбыздан бизге мурас боюнча калган. Ошол мурасты бүгүнкү күндө биз да колубуздан келишинче өнүктүрүп, кийинки муунга өткөзүп бериш бул биздин кыргыз бүгүнкү күндө жигиттеринин, эр азаматтарынын мойнунда жүктөлүп турат. Ошондуктан бул өнөрдү колубуздан келишинче дагы мыкты деңгээлге көтөрүп, мыкты деңгээлге уюштуруп, мына баарыңыздар бүгүнкү күндө көрүп атасыздар, мына дүйнө жүзүндө ат чабыштар абдан өнүгүп атат. Биздин кыргызыбызда, каныбызда бар да бул нерсе. Эми ушул нерсени жакшы, колубуздан келишинче баарыбыз өнүктүрүп, биздин кыргыздын саяпкерлери дүйнөнү багындырсын, биздин кыргыздын желеги дүйнөлүк деңгээлге чыгып, дүйнөлүк аренада желегибиз желбиресин, саяпкерлерибиздин мээнети жансын, бүгүнкү чабышыбыз абдан жакшы өтсүн, аттар мүдүрүлбөсүн, балдар жыгылбасын, кырсыгы жок, абдан мыкты деңгээлде өтсүн. Ошого биз тилектешпиз. Кудай буюрса, ушул баса белгилеп айтып кеткибиз келет. Мына бүгүнкү күндө республикалык деңгээлде ат чабыштар өтүп атат, областтык деңгээлде ат чабыштар өтүп атат. Мына ошого кошулуп, мынакей жакшы жөрөлгөлөр болуп атат. Райондук деңгээлде да мынакей Кыргызстанды чогултуп, башын бириктирип, байгелер уюштурулуп атат. Ушул уюштуруучуларга дагы бир жолу чоң ыраазычылык. Ушундай ат спортуна чоң чоң салымдарды кошушуп атат да. Ошо бүгүн чабышыбыз жакшы өтсүн, баарыңыздарга ийгилик, Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, молчулук болсун, баардыгыбыз аман эсен бололу. Ошо бар болуңуздар. Ошо уюштуруучуларга дагы бир жолу терең ыраазычылык. Рахмат, Исламбек Таласбекович. Мына Аргымак федерациясынын президентинин жакшы тилеги, мэрдин жакшы тилегин. Анан мындай, Куттубек мырза, азыр мына менин колумда турат Токтогул райондук мамлекеттик администрация башчысы орун басарынын, акимдин орун басары Куттубек Нуржанович. Ой, мен кечирип койгула, мен керек болсо президентти деле чакырып сөз берчү элем, анан эртерээк келбейсиңерби? Рахмат. Эми биринчиден кечирим сурайм, анткени бир аз мүчүлүшүбүзгө байланыштуу кечигип калдык. Бирок эң негизгиси, буюрса, мына элибиз чогулуп, бүгүнкү чоң иш чараны ушундай уюшкандыкта, жогорку деңгээлде өткөрүп алалы деп, мына баарыбыз дайын турабыз. Биринчиден, бүгүн ушул Токтогул шаарына караштуу Кара Суу айылында чоң республикалык деңгээлде биздин улуттук ат оюндарынын бири болгон ат чабыш, кунан чабыш, тай чабыш спорттук оюндары болуу алдында турат. Андыктан урматтуу биздин Бишкек шаарынан жана Жалал Абад шаарынан келген федерациянын өкүлдөрүнө, анын башчыларына, ошо Аргымак федерациясы, анан Жалал Абадтан келген биздин өкүлдөргө чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошол Кыргызстан боюнча бул жөрөлгө өтүп жүрөт, бирок ушул биздин күнөстүү Кетмен Төбө жергебизди тандап алып, ушул жерге чоң бир жакшы ат оюндарын, улуттук оюндарын өткөрүп берели, ушул оюндарды пропаганда кылалы, өнүктүрөлү, өстүрөлү деп, мына биздин ажайып жергебизге келгендигине дагы бир жолу ыраазычылык билдиришибиз керек. Анан буюрса, мына Казакстандан да келди, келет деген бир жакшы кабарды уктук эле. Ал маалымат дагы уже дайын болуш керек. Анан бул анда республикалык деңгээлде, эл аралык деңгээлде дагы мындай болуп калат экен да. Анан эми биз Токтогул району, анын ичинде Токтогул райондук мамлекеттик администрациясы, Токтогул шаардык мэриясы ушундай биздин улуттук ат оюндарынан эч качан мындай четте калган эмес. Ар дайым уюштуруусунда, башка учурларында ынак биргеликте салымыбызды кошуп жүрөбүз. Бүгүн дагы ушул сиздер менен чогуу ушу уюштуруучуларына, биздин Токтогул жергесинин ушу кулундарына бир аз грамоталарыбызды ала келгенбиз. Ошону тапшырып коюуга анда уруксат этиңиздер, болобу? Келиңиз, мындай кылалы. Кутбек Нуржанович, жакшы сөзүңүзгө райондук администрациядан келип, акимдин орун басары, жакшы эле айттыңыз. Мен катары менен кетейин. Бүгүн ат чабыш болгон жерде бул аргымак ат чабыштын байге ыраазычылык катын тапшырып алалы, анан сизге берели, Кутбек Нуржанович. Ыраазычылык кат. Урматтуу Бучуков Уланбек Гедеевич, сизге кыргыз улуттук ат оюндарынын өнүгүшүнө, саяпкерлик өнөрдүн муундан муунга өтүшүнө жана Токтогул районунун ат чабышына кошкон зор салымыңыз үчүн Республикалык аргымак федерациясынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Республикалык аргымак федерациясынын президенти Атакеев Исламбек Таласбекович, келип койсоңуз, Уланбек Гедеевич. Улан байке менин устатым, мен ушул кишиден ат чабышты алып барганды үйрөнүп алып, анан оокат кылып келатам. Улан байкеге кол чаап койгула. Ушундай эле эми баары эле түшүнүктүү. Ислам Атакеевдин колу коюлган мына печаты менен ыраазычылык кат. Боронбаев Жайлоо Жапарович, мына ушу ат чабышка кошкон салым үчүн. Боронбаев Жайлоо Жапарович. Көчө республикадан келген бүт саяпкерлерди, бүт баарын тосуп алып, орду менен жайгаштырып, Жайлоо байкеге рахмат. Небереңизби же өзүңүздүкүбү? Ушундай эле ыраазычылык кат Акматбеков Эркинбек Жолдошбековичке кол чабуулар менен ыраазычылык кат. Эркин республиканын болгон жерин кыдырып, дайыма ат чабышта, ийгиликтерде жүрөт. Бир кол чаап койгула. Эркинбай, өмүрлүү бол. Мына Аргымак федерациясынын президенти сенин ары бери жерде чуркап жүргөн эмгегиңди баалап, ыраазычылык кат болсо да, алакандай кагаз болсо дагы, бул көңүл. Бар бол, Эркин, бар бол. Ошондой эле мына бүгүн чоң байгесин коюп, өзү айткандай ата баба жакшынакай жалпы атынан ат чабышы уюштуруп, элдин батасын алып аткан Ратбек уулу Нуралы кол чабуулар менен келе кой. Бүгүнкү Спонсор, демөөрчү, иш чаранын автору ушул киши. Бир кол чаап коелу, өмүрлүү болсун. Мен жана ачылышында да айттым, баягы Моника Чүйдө, Көлдө байге алып жүргөн жигит, атанын уулу, аргымактын кулуну, өмүрлүү болсун. Ушул жигит көтөрүп атат. Мына, аргымактын жетекчиси, Жалал Абадтын жетекчиси колдоп коштоп, анан байге чоң болуп атат. Азыр эми Куттубек Нуржанович, Токтогул райондук мамлекеттик администрация башчысынын орун басары, акимдин орун басары дагы ыраазычылык каттарын тапшырсын. Анан андан кийин Жалал Абад облусу боюнча Сары Челек аргымак федерациянын президенти Абдыкайым Айдаралиевич каалоо тилегин айтып, анан ат чабышты баштайлы. Келиңиз. Урматтуу алыс жакындан келген коноктор, өзүңүздөр көрүп билгендей эле, ушул аргымак федерациясынын атынан дагы ыраазычылык каттар жолдонду. Бул биздин агаларыбыз, өзүңүздөр көрүп жүрөсүздөр, качан, нечен жылдардан бери ушул көк бөрү болобу, ат чабыш болобу же кыргыздын улуттук башка оюндары болобу, өзүлөрүнүн салымдарын тынбай кошуп келишет да. Анан бул жигиттер ушундай грамотага, ушундай ыраазычылыкка абдан татыктуу. Анан биздин дагы райондук мамлекеттик администрациясынын дагы ушул жигиттерге эле ада грамоталарыбыз бар, тапшырып коюуга уруксат этиңиздер энди. Мен эле окуп коеюн эми, жанакы кишилер мага, исламга, Кайым байкелерге эле берсеңер болмок, мейли эми. Кыргыз Республикасы Жалал Абад облусу Токтогул райондук мамлекеттик администрациясы райондун аймагында улуттук ат оюндарын өркүндөтүүдө, аны даңазалоодо кошкон салымдары жана ат чабыш, кунан чабыш, тай чабыш улуттук ат оюндарын уюштурууда жакындан көмөк көрсөткөндүгү үчүн Сүйөркулов айыл аймагынын Кара Жыгач айылынын тургуну Бучуков Уламбек ардак грамота менен сыйланат. Токтогул райондук мамлекеттик администрациянын башчысы Туйкбаев кол чабуулар менен. Ооба, ушул Улан байке соокка жүрбөйт, кол чаап койгула эми. Эми көлүп алган сөз менен, эй, могу эме расмий эме деме кылалы, окуй абайлагыла. Ошол эле ардак грамота Ыраатбек уулу Нуралы. Кол чаап койбойсуңарбы? Жана 450 000 байгени өткөрүп аткан ушул бала. Бирөө айткандай, аким көрсөңөр эле оозуңарды ачып тура бербей кол чаап турула дегендей. Боронбаев Жайлообек мырзага. Могу экиден ыраазычылык кат, экиден грамота алгандар бер жагы бир 5000ден байге кошот азыр, ушуну айтып коеюнчу. Токтогул шаарынын тургуну Акматбеков Эркинбек. Шаттанам келбетиңе баладайын, кыргызым, кыргыз жери Кыргызстан, жаныма дары арча карагайын. Рахмат. Эми кетпей туруңуздар. Акимдин орун басарына рахмат. Токтогул шаарынын мэрине рахмат. Азыр кайсы жерде, кандай аймакта иш чара болбосун, бирок Жалал Абад облусунда болуп аткандан кийин Абдыкайым Айдаралиевич дагы ат чабышка келип, Шамалды сайдын баркын көтөрүп, мына азыр жалпы Жалал Абад облусу боюнча федерациянын жетекчиси ба кожоюн ушул кишинин жеринде дегендей кеп, анан бир кол чабуулар менен Абдыкайым Айдаралиевичке сөз берели. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, алыс жакындан келген коноктор. Ушул биздин жергебизде азыр жакшы ат чабыш өтүп жатат. Ушул ат чабышты жакшы өткөрүп, бөөдө кырсыктан алыс болуп, аттарыңар байгели болуп, жакшы конок болуп кетишиңерге тилектешпиз. Улан байке бир сөз сүйлөйүн дейт, менин устатыма уруксат берсеңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу алыстан жакындан келген туугандар, урматтуу администрациядан келген биздин өкүлдөр, баарыңыздарды бүгүнкү Токтогул районундагы ат чабыш, бүгүн ушунча киши чогулуп ат чабып аткан жерде айтат той дейт. Бүгүн бизде Токтогулда чоң той өтүп атат. Ушу тойго келгениңиздер менен куттуктайм. Анан азыр эле айтып атат, кайта-кайта грамоталардын баарын алып атат. Ар бир адам эмгек кылса мээнетин көрөт дейт. Анткени биздин ушунча жүгүрүп жүргөнүбүздү Бишкектеги Аргымак федерациясы түшүнүп атат. Токтогулда мына акимиятка барып, ушул акимияттар менен билдирүү жасап, бүгүн ушу Токтогул районунда чоң ат чабыш өтөт, республиканский деңгээлде өтөт деп акимдер менен макулдашканбыз. Акылбек Алиакунович өзү келе албай калып, мына замды жөнөткөн экен. Ушул могул аппаратура менен, дагы башка башка нерселер менен ушу биздин акимибиз көңүл буруп, ушул бүгүнкү иш чарага жардамын берип атат. Кудайым буюрса, дагы күз келгенде дагы чоң чоң жарыштарды өткөрөбүз ушу акимдин катышуусу, мэрдин катышуусу менен. Себеп дегенде, бүгүнкү Токтогулдагы чоң тойдун өтүшүнө өбөлгө болуп аткан ушу адамдар. Анан эми айтайын дегенибиз, билесиздер, ар бир адам эл үчүн ойлонуш керек, эл үчүн жатса да жөн жатпай ойлонуп толгонуш керек. Себеп дегенде, азыр мынакей ат жарыш өтүп атат. Мындай ат жарыштардын баардык жерде мурун байлар тойлор өткөрүп, тойлордо ат чабыш өткөрүп, эрең иш өткөрчү. Азыр андай нерсенин баардыгын токтотуп, баардыгыбыз кафеге той берип, чөнтөктү толтуруп калдык да. Ошон үчүн кыргыздын улуттук оюндарын өткөрүштүн жолу ушул, урматтуу агайын туугандар. Ушундай бир азамат жигиттер чыгып, кой, ушу башка бир Таласта эмне себептен Таласта күлүк көп, Таласта демөөрчүлөр көп? Эмне себептен көлдө көп, көлдө демөөрчүлөр көп? Ошондой бизде демөөрчүлөр жок болуп аткандыгын ушул биздин өзүбүздүн жаш инибиз ойлонуп, эй, ушу Токтогулга бир жакшы бир элди сыртка эле ат чаап жүрө бербей, биз Токтогулга чакырып, ат чабыш өткөрүп коеюн деп, мынакей өзүнүн 500 000 сом акчасын коротуп, ушул бала келип той өткөрүп берейин деген ниетине баардык токтогулдуктар биз таазим кылышыбыз керек. Жакшы бир кол чаап коюңуздар. Анан бул жигит мындай ат чапкандай көрүнбөгөнү менен, өзү ат менен чаап, Токтогулдун, телевизордон көрүп атасыздар, Токтогулдун аты чыкты, Токтогулдан келди десе, аны барып биз чапкан жокпуз, мына ушул жигиттер чаап, Токтогулдун атын чыгарып атат. Биз ушулар менен токтогулдук, сырттагы Чүйдө жашап, Токтогулдун атын чыгарып аткан саяпкерлерге биз дайыма таазим кылып, ушулар менен бир жакшы саламдашып жүрүшүбүз керек. Эмесе ушул биздин Токтогул районунда аргымак федерациясында ушул баланы биз президент кылып дайындадык. Ушуга бир кичине белегибиз бар эле, келиңиздер, кийгизип коелук. Рахмат, Улан байке. Мына акимдин орун басары, шаардын мэри, аргымак федерациясынын жетекчиси, Жалал Абад облустук федерациянын жетекчиси, бир жакшынакай кол чаап колдоп туралы. Бул бирөөнү сураса, 450 сом бере албай каласың кээде. Анан 450 000 сомдук байге менен Кетмен төбөнүн баркын көтөрүп аткан жигитке бир кол чаап коелу. Кудай Таалам, жараткан өзү колдоп, ушул баланын келечеги кең болсун. Майрам кылып атат, той кылып атат. Анан Улан байке, сизге рахмат. Урматтуу шаардын мэри, урматтуу акимдин орун басары, ийгиликтер арбын болсун. Могу Улан байкенин да эмгеги чоң. Бул кишини дагы райондук бир жакшылыктарда устат катары сыйлагыла, урматтагыла. Эгер үйү чыгып кетсе, снос кылбай, мындай кечиримдүү болгула. Иши кылып, кол чабуулар менен колдоп коелу, дайыма тойдо бололу, ат чабышты баштайлы. Анан рахмат, жетекчилик. Анан бир аксакалдардан бир бата болсун. Эми, урматтуу токтогулдук туугандар, сыртта туугандар деле билесиздер, биздин Жетимиш аке, бир жакын келиңизчи. Ушул киши ушул жашка келгенче ат чабат, ушул жашка келгенче ат чабат. Ат чабат десе, элдер атын машинеге жүктөп барса, мына Бишкекке, Кыргызстанда ат жарыш болуп атат деп, атты ушул жерден минип, Бишкекке чейин атты минип барган. Анан ушул кишинин бир батасын алып коелук. Кийинки келечектеги саяпкерлер, келаткан саяпкерлер, мына азыр мен саяпкер болот элем деген кишилер келип, ушул кишиден кичине маалымат алып, баарлашып, бир чай ичсеңер жакшы болот. Ушул кишинин батасын угалы анда. Урматтуу туугандар, мына бүгүнкү ушул элдин, райондун башын бириктирип, саяпкерлерди мына сыноодон өткөрүп турган ушу Нуралы өлкөмө рахмат айланайын. Өмүрү узун болсун жана элге, жумурат журтка тынчтык болсун, шамал болбосун, жер титиребесин, айнанайын. Амин. Көтөргүлө билекти. Аман болгула, өмүрү узун болсун. Балдарыңарды спорт жагы, мына Камбар-Ата жылкы таптап, ат мингиле. Ушу Токтогул өрөөнүндө чыгандар ушундай чыга бергиле, айнанайын. Амин. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоев, карачы, нак Кыргызстаным, элим, журтум деген киши экен. Жашылдандырып атат, көрктөндүрүп атат. Мындай ат оюн уюштуруп, немеге киргизип, национальный игра деп токтомго кабыл алып, мындай республиканы гүлдөтүп атат. Амин. Жалпы аман болгула. Ушул башка. Неме жок, тынччылык болсун, өмүрүңөр узун болсун, мыктыңар. Азыркы утушта наси бар, багыңар бар, сайыпкерге күчтүү утуп алгыла. Рахмат. Амин. Рахмат, Жетимиш ата, батаңыз кабыл болсун. Ардактуу аксакалдар, жетекчилер, рахмат. Дайыма ат чабыштын жанында бололу. Мына аймактык, мамлекеттик бийликтин жетекчилери, федерациянын жетекчилери. Нуралы, ишиңде ийгилик болсун. Эми, туугандар, иш чараны баштайлы. Дагы бир жолу, бүгүн 6-апрель, дүйнө жүзү, айрыкча кыргыз дене тарбия спорт күнү. Биз дагы улуттук ат чабыш спортко киребиз, улуттук спортко. Майрамыңар менен, бүгүнкү майрамыңар менен куттуктап коелу бүгүн. Анан мындай кылалы эми, могу Кара Суу айылындагы жер керемет да. Кырк отуруп алып көрөсүңөр. Азыр микрофондорду, колонканы ылайыкташтырып, элге шартты түзөлү дагы, 2 мүнөттүн ичинде тай чабыш менен иш чараны баштайлы, себеби күтүп калдык. Ошол кагазды мага бербей атат, аксакалдар сурап атат. Эй, бергиле кана. Тишмишин карабайсыңар, а болду, кайылдыңар. Нуртилек Талас. Абдыкайым Айдаралиевич. Нуртилек Талас. Ушу байге тапшырганда. Нуртилек Талас. Издеп калбайлы. Э, Нуртилек. Э, Нуртилек Талас. Байгени дагы. Э, Шакин аке. Бар. Шакин аке. Тапшырат, бул ата бабадан келаткан салт. Э, башкасын айтын. Башкасын айтып чыгар. Токтогулдан чыгып алып, Бишкекке чейин ат минип барып, Нуртилек. 70 аксакалга рахмат. Барбы Нуртилек? Жашы 80ге жетсе дагы, балдарга үлгү болуп бата берип турганын өзү бул кыймыт. Мына атка үйгөн, күлүккө үйгөн, тулпарга үйгөн киши ушундай болот. Могул киши балдар чуркап жүрөт, ошонун баары үйрөнсүн. Кыргыз кыргыз болгондон кийин ар бир үйдө бирден күлүк, бирден жорго байланып туруш керек. Анан аксакалдарыбыз аман болсун, анан кырсыгы жок, мыктысы утсун. Бүгүн мына кетмен ушул салттуу болсун, кудай буюрса. Чүй барбы? Эмки жылыбы же быйылкы жылыбы Абдыкайым Айдаралиевич колго алса, Боокенде дагы өткөрсүн, Сузакта өткөрсүн, Чаткалда, Кара Суу барбы? Ала Укада, Аксыда, ар бир райондук деңгээлдеги чоң ат чабыштар ушундай деңгээлде өтсүн деп бир тилек кылалы. Мына карачы, мына бүгүн Көлдөн, Чүйдөн, Ош, Талас, бүт Кыргызстандын башы биригип, могул жерде мыкты ат чабыш болгон турат. Талас. Жараткан Кудайым Кадырбек. жакшылыгын берип, бүгүн бир жакшы. Каныбек Актектир барбы? Каныбек Актектир. Каныбек Актектир, чык. О, калган бекте калгандар. Чолпон ата. Чыгып кетесиңер, бекте калбайсыңар. Кудайкан Комсомол. Нуржигит Талас. Нуржигит Талас. Дайды жейби? Дайды Сусамыр. Сусамыр. Сенби? Улар бала чычкан. 12 тай болду. Э, калганыбыз кеттик, жүргүлө. Чыккыла, чыгып кеткиле. Башка эч ким калбасын. Жогору өткүлө баары. Чыккыла, үстүгө жүргүлө. Э, качкыла, мунун да шагын жана. Оми айланайт. Техас штатындагы конвойлордой болуп келаткан аксакал кагазтап келатат. Келиңиздер эми, Улан байке айтты, бир айлампа тайлардын жалпы тай 13 тай экен, 13 тай. Айрымдары могу жерде бир 6 тайдын аты жөндөрү жазылбаптыр, бирок кожоюндар жазылып калыптыр, ошо кеч кирген окшойт. Кеч келген окшойт. Тай чабыш. Биринчи номерде Жерде кашка, бул Россиядан келген. Атасы Грозныйдан, Чеченстандан келген экен. Тай. Эркек, өңү жерде Жидебай уулу Бактыярдыкы, Ырысматов улук саяпкери, Азат уулу Билал чабат, Токтогул району. Экинчи номерде Береке, бул дагы жергиликтүү Кыргызстанда, Кара Балтада туулган. Сары тору өңү. Ата теги Пени Рысматов Улукбектики, саяпкер өзү Кенжебек уулу Нурислам чалат, Токтогул району, Кара Суу айылы. Үчүнчү номерде Кара Кыз, өңү кара, атасы Дубай, энеси Эрке Тору, Шеримбаев Таалайдыкы, Анарбек уулу Беку, саяпкери Нурулло чабат, Талас, Чолпонбай айылы. Анан төртүнчү номердеги Алтынай деген тай катталган, бирок кичине чабылбай калды. Төртүнчү номердеги Алтынай чабылбай калды. Бул Сагынбек уулу Исламдыкы болчу, Талас, Чолпонбайдыкы. Бул чабылбай калды жана кожоюну келип айтып кетти. Бешинчи номердеги Тамчы Разбордун кызы, Арыкбаев Нурбектики, Мырзабеков Чыңгыз, саяпкери Мырзабеков Амир чабат, Чүй, Сокулук, Күнту. Эми Нурбек Арыкбаевди баарыңар билесиңер. Разбор менен казак кыргыз ортосунда атты кармаган, көп байгелерди алган биздин мыкты ат ээси, саяпкер. Алтынчы номерде Жадыра, атасы Апорт, энеси Мастербой, Мастербойдун небереси да бул Жадыра. Торгоев Насыпбектики, саяпкер өзү Мирлан уулу Али чабат, Токтогул району, Кара Суу айылы. Жана жетинчи номерде Аманат, Өзүбеков Эмилдики. Бул Мористин тукуму, саяпкер Эмил Өзүбеков өзү, Ариет чабат, Талас облусу, Көк Таш айылы. Анан сегизинчи, тогузунчу, 10-унчу, 11-чи, 12-чи номердеги, 13-үнчү номердегилердин, бул сегизинчи номер Кадырбек экен ат ээси, саяпкер өзү Актектирдики. Тогузунчу номерде Алибек, саяпкер өзү, бул Чолпон Атадан келиптир. Чолпон Ата шаарынанбы же Токтогулдун Чолпон Атасыбы, билбейм, ошону тактагыла эртерээк. Токтогулдун Чолпон Атасы. Анан 10-унчу номерде Райкан, саяпкер өзү, бул Комсомол, бул да Токтогулдун Комсомолу. Мынау жетелеп келаткан бала, бери чыкчы, бияка чык. Ана бир бала жыгылды. Бешинчи жыгылган баланын тайы бешинчи кетип атат мынакей. Кудай сактасын, Кудай сактасын. Эми ат чабыштын шарты ошол, кичине баланы тургузуп коелу. Медициналык тез жардам болсо, эртерээк барып карайлы. Бул эми баарыбыз аттан жыгылып чоңойгонбуз. Эң башкысы, балабыздын мойну көрүнүп атат, мындан өткөн эме жок. Аман болсун, өмүрлүү болсун. Мына тайлар бир айлампа жөнөдү. Мына эртеден бери айтылды. Бул жерде алты тайдын ичине ата жотосу жөнүндө маалымат берген жокпуз, бирок жалпы Кыргызстандын болгон аймагынан келген тайлар экенин баарын белгиледик. Туугандар, Аргымак федерациясынын эрежеси боюнча тетиги кичинекей балабыз сакайып кетсин, бирок чуркап аткан тайга байге берилбейт, ушуну айтып коелу. Эреже боюнча. Эми баардык болгон WhatsApp группаларда Исламбек Таласбекович, мына Аргымак федерациясынын президенти турат. Абдукайым Айдаралиевич, мына баарыңар турасыңар, эреже боюнча туура мен эртерээк маалымат берип коюшум керек. Себеби старт башталганда эң башкысы бала чуркап кетсин эртең. Эгер 500 метр аралыктан жыгылып, бала жүгөндү көтөрүп чуркап өтсө, бул түздүктө дагы, курукта дагы бүт эреже иштелген. Мына айрыкча Аргымак федерациясынын президенти Ислам Атакеев президент болгондон кийин ушул баардыгын ушу орду ордуна коюп, бүт жалпы элге түшүндүрүп. Иш башталган. Мен маалымат иретинде айтып коеюн. Азыр эми Мара, могу видео тартып аткан баланын жаны да, мына. И мына ошол жерден сызык турат, ошол жерден өтөт. Үч байге, мен жаңылбасам, үч байге. Ислам Кайым байке, бир келип койсоңор бияка, жетекчилер келип койсоңор. Жетекчилер, бери келип койгула. Ислам Кайым байке, келип койгула. Байке, бияка кач. Карма, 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 карма. Жо, эч ким эчтеке дей элек азыр. Федерациянын жетекчилиги келсин, мына 70 аке турат. Нуралы, Жыргал, мына Алтынбек, уюштуруучулар, келгиле баарыңар. Мына Улан байке, өзүңүз. Ислам Таласбекович. Абдайым Айдаралиевич, келип койгула бияка. Сулайман, мен жаныма эле туруп алсаң го. Урматтуу агайын туугандар, мына чыргылбай туруңуздар. Бул жерде комиссия бар, биз да карайбыз. Анан чоң калыстар чечип туруп, анан эмесин чыгарат. Азырынча чурулдабай башкага көңүл берип туруңуздар. Но я эми аны азыр карайт. Кайза? Эзи жок биринчи жигитим. Мына биринчи келген, экинчи келген, үчүнчү келген, төртүнчү, бешинчи келгендер микрофонго келип коюңуздар ушул жерге. Байгенин биринчи, экинчи, үчүнчү. Эми мындай Урматтуу агайын туугандар, уксаңыздар, эми мындай мен бергиле, алгыла дей бериш сиздер үчүн оңой, урматтуулар, угуп туруңуздар. Эми азыр мына бул жерде федерациянын президенти өзү жүрөт аралашып, анан комиссия менен чечели. Алардын ак тагынан уставда бар да, мыйзам деген, мыйзамга баш ийебизби? Эгерде мыйзамда берилет десе берилет, берилбейт десе жок да, эмне кыласыздар эми? Анан эми биз эми берген азыр кое тургула, чечели. Аксакалдар, азыр берилет, берилбейт эмес. Эреже менен иш кылалы. Ошон үчүн мына азыр вручение да чечилет. Мына кимдер келгени баары белгилүү. Жана жалгыз тай жүгүрүп келди го. Эзи кулап калганбыз.